Алдыдагы окуу жылынан тарта Оксфордда казак тили окутула баштайт. Башкача айтканда, ошол жылдын аяк 10 айынан тарта дүйнөлүк алдыңкы окуу жайдын программасына кошумча сабак катары киргизилет. Казакстандын илим жана жогорку билим берүү министри Саясат Нурбек каналга берген маегинде бул үчүн бардык тиешелүү келишимдер түзүлгөнүн билдирди. Анын айтымында Оксфорд университети жакында эле түрк тилдерин окутуу демилгесин колго алган. Анда түрк жана Азербайжан тилдеринен сабак берилет. Бул долбоордун алкагында түрк тилди казак тили да четте калбаганы кубандырат. Оксфорд университетинин Уолсан коллежи менен аспиранттар, магистранттар, PhD студенттери менен окумуштуулар үчүн расмий окуу планына казак тилин киргизүү боюнча келишимге кол койдук. Бизде окуу планын иштеп чыгууга аз убакыт калды. Биз болашак стипендиялык программасын колдонобуз. Бул абдан жакшы мүмкүнчүлүк. Биздин окумуштуулар казак тилин окутуу менен бирге Оксфорд университетинде атайын окуудан өтүшөт. Agree, and we'll use Bolashak scholarship program to send our scholars to do an internship. So that's an excellent opportunity. And our scholars will be teaching Kazakh and also doing a research fellowship at Oxford University. Ошондой эле Саясат Нурбек маек учурунда быйыл өлкөдө бир катар чет элдик университеттердин бөлүмдөрү ачыларын билдирди. Маселен, өткөн жылы өлкө аймагында дүйнөнүн 8 алдыңкы окуу жайынын өкүлчүлүктөрү ачылган. Максат Казакстанды региондук академиялык билим жана илим борборуна айландыруу. Last week we were able to sign an agreement with Queen's University. It'll be the first. Өткөн аптада биз Queen's университети менен келишимге кол койдук. Бул Казакстанда быйыл биринчи болуп өзүнүн экүлчүлүгүн ачкан алдыңкы Британ жогорку окуу жайы. Ошондой эле чоң жаңылык Алматыда Гонконг университетинин филиалы түзүлөт. Алар былтыр Сатпаев университети менен келишим түзгөн. Муну менен катар быйыл Таразда дүйнөгө белгилүү Орусиялык Менделеев атындагы химия жана технология университетинин бөлүмү ачылат. Chemical and Technology University. Named after Mendeleev, that famous Mendeleev University, which will be opening in Taraz.